Коронавирустун кайрадан күчөп кетүү коркунучу бар. Буга карата Борбор калабызда 16 стационар даярдалган. Алар дем алдыруучу аппараттар жана керектүү медициналык каражаттар менен жабдылган. Вирустун экинчи толкуну башталып кетсе, 1-2 сааттын ичинде ооруканалар бейтаптарды кабыл алууга даяр болот. Сөз кабарчыбызда. Коронавирустун экинчи толкуну болуп калса, Бишкек шаары боюнча 1173 орунга ылайыкталган 16 стационар даярдалган. Алардын 13 күндүзгү, 3 түнкү. Булардын дээрлик баары медициналык каражаттар менен жабдылган. Что касается средств индивидуальной защиты по медперсоналу. Коронавирустук инфекциянын экинчи толкуну суук учурга туш келиши мүмкүн. Ошондуктан орундуктар кышкысын жылуулук бериле турган бөлмөлөргө даярдалып, ыңгайлуу шартта медициналык жардам алуу үчүн керектүү нерселердин бардыгы бар. Дарыгерлер окуудан өтүп, аларга 8 миллион сомго коргонуучу жана медициналык каражаттар даярдалган. Мындан тышкары психологтор дагы бул стационарларда бейтаптарга жардам беришет. Ленин районунда 5 стационар даярдалууда. Газпром номер 96, 95, 68 мектептеринде Арал кафесинде 277 бейтапка орун шартталган. Бул бала бакча 30 орунга ылайыкталган. Учурда номер 68 мектептен бул жерге көчүрүү иштери жүрүп жатат. Медициналык каражаттар алынып келинип, техникалык иштери аяктап жатат. Азыркы убакта эми ар бир кабаттын жанына электричествосун алып келгенге жумуштар калды. Ал электричествосун кылгандан кийин бул толук камтылган күндүзгү стационар болуп эсептелинет. Бизде 13-чү поликлиниканын врачтары бекитилген, санитаркалар ошолор жумушталып барышат. Ушундай эле даярдык 1 май районунда дагы жүрүп жатат. Бул райондун аймагында 365 орунду 9 стационар даярдалган. Анын төртөөсү номер 14-чү үй бүлөлүк медицина борборунун алдында жайгашкан. С 8 июля по 5 августа 2020 года Ак Босогодогу 81-чи мектеп буга чейин стационарга берилген. 8 июлдан 5 августка чейин 4605 бейтапка 400-дөй дарыгер медициналык кызмат көрсөттү. Бул жерде 40 орун жана 8 дем алдыруучу аппарат бар. Мындан тышкары керектүү медициналык каражаттар менен камсыздалган. Эгерде пандемия кайрадан күчөп кетсе, стационарлар 1-2 сааттын ичинде бейтаптарды кабыл алганга даяр. Акмөр Нурдинова, Меримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.